Баары. Ошол жерде төрт баламды жетелеп жиберишти. Эшигимди талкалашты бүт баарын. Ол үйдүн баарын бузасты атышат. Садыр Нургожоевич, бир көңүл буруп коюңуз бизге. Карапайым элге сизди шайлап, сизге ишенип, сизге үмүт этип келгенбиз. Сиз ушул жерге, Ак Ордого келип сөз берип, ушу по факту жашаган элдерге чыгат дегенде, сиздин сөзүңүзгө ишенгенбиз. Ушул жерден, ушул жерде эмне кылып атышат? Бүт баары келип талкалап атышат, беспредел болуп атат. Ушул жерди карап коюңуз, Садыр Нургожоевич, сизге кайрылабыз. Басып алган эмеспиз. Биз басып алган эмеспиз, биз сатып алганбыз. Сатып алганбыз. Доверенность менен, Ак Ордонун баары доверенность менен алган. Ошо доверенность менен биз да эл катары алганбыз. Ал да кайра анын артынан Тамара деген бир эме келип, ошо менин жеримди кайра алып келип талашып, мына соттон бүт чечим чыгарып алып келип, бузанып атат. Мына ушуга көңүл болуп карап. Кошунанын баары. Ушуга көңүл буруп карап коюңуз, суруңар. Жөнөкөй карапайым элди кыйнап атышат могу жерде. Мен элге окшоп кыйрап кеткен байлыгым жок, эчтекем жок. Мен 10 000 доллар эмес, 10 тыйын берерге жеме акчам жок. Мен могу жерде төрт балам араң багып жүрөм могу жерде мен мына. 10 000 доллар берсең, бузбайбыз деп атат. Ошо мен ошо ушундан көрө барып чек арабызды тосуп, чет тажиктерден, немелерден барып коргоп, ушуларды эметип берсем, карапайым элге келип, мына ушу террористтерге келгенчи монча сотрудник келип атат мына бизге. Элдериңер кайда?